Эт турса бир жерде, мисалы, эт болсо, ошонун аслы бул харам. Анын халал экенине далил керек. Ошол далил менен анан ал харамга, эмнеге, халалга айланат. Түшүнүктүүбү? Мисалы, бир кой жатат, өлүп калыптыр, ал харам, өлгөнүн көрүп турасың. Бир кой бар, аны сойгон, мисалы, ал далил негизде турат, аны эмне дейбиз биз? Халал дейбиз. Ошого окшогон эле ал аслу фил лахм ал хурма, этте этият кылынат. Ал асл фихи хурма болгон себептүү, эт маселесинде биринчи биз эмне кылабыз? Далилдин негизинде карайбыз. Эгер далилдин негизинде ал шариятка муафык, шариятка дал келген жол менен союлган болсо, анда ал халал. Далил жок болсо, эч бир себеп жок болсо, иллаттар жок болсо, анда этти биз асыл негизинде харам дейбиз. Бул азыркы айткан нерселер, балдар, мисалы, биз айттык, ал аслу фил хурма дедик этте. Бул качан? Анда эч бир далил жок болсо. Азыр айттык, далил жок болсо. Эгер далил халалга болсо, аны халал дейбиз. Далил харамга болсо, харам дейбиз. Түшүнүңөрбү? Харамга же союлбай турган турат, же далил менен айтты, мен атайлап бисмилла айтпадым деди, ал харам болуп калат. Түшүнүңөрбү? Ошон үчүн далилге байлайбыз дагы, далил келсе, халал болсо халал, далил келбесе, харам болсо харам дейбиз.